Кутман күнүңүздөр менен, урматтуу кыргызстандыктар, Кыргызстанга сырттан келип иштеп аткан эл аралык уюмдар! Димитр мырза, биринчилерден болуп кыргыз эгемендүүлүгүн ушундай болуп, бул күтүүсүз, мен мындай бир элестетип келгенмин, 100дөн ашык киши болот, жаш ушу Келкел академиясынын катышуучулары десе, жалаң жигиттер, кыздар топтолуп, бир эгемендүүлүк жөнүндө сөз кылабыз го деп киргенде эле, «Ассалому алейкум, төргө өткүлө» дегенде, дасторконду көрүп айттым: эл аралык уюмдарды деле кыргыз кылып коет экенбиз го колубуздан келсе деп. Кур аякка бата жүрбөйт дегендей кылып, дасторкон жайып, анан сүйлөтөлү деген го бул кыргыздарды деп. Дмитрий мырзага, сиз баштаган мекемеге ыраазычылык билдирем, рахмат айтам биздин элибизди, эгемендүүлүктү куттуктаганыңыз үчүн ыраазычылык. Анан ушу дегенде эле сөздүн башына берип койгондо, бул эгемендүүлүк жөнүндө сөз айтабызбы, саясат жөнүндө айтабызбы, дасторкон жөнүндө айтабызбы, эмне жөнүндө сөз болот, аны дагы бир программада баяндама катарында билдирип койсок, жакшы болмок экен. Той болуп атса, саясатты айтып, дасторконду бузуп коебузбу же дасторкондо айтылчу сөздү айтпай коюп, кандай болуп калат деп. Мен эгемен деген сөздү кандай түшүнөм? Эгемен деген бул мамлекеттин эгемендүүлүгүн сезиш үчүн ар бир кишинин жүрөгү эгемен болуш керек. Ошол мамлекетте жашап аткан инсандын көкүрөгү эркин болуш керек. Ошол айтаарын айтып, дээрин деп, басаары жерге басып, «Сен ары тур, сен бери тур, сен муну айтпа, муну айтсаң көрөсүң» дегендей сөздөр болбогон. Ошондой сөздөр болсо дагы, ал сөздөргө маани бербеген калкы бар мамлекет гана эгемен боло алат. Анан бирөөнүн куралы күчтүү, бирөөнүн акчасы көп, бирөөнүн билеги күчтүү, бирөөнүн жолун тосуп коет, бирөө мынтип коет деп коркуп, калтырап отурган болсо, ал эгемендүүлүк, менимче, толук болбойт, ал оорукчан эгемендүүлүк болуп калат. Менимче, Кыргыз Республикасы азыр ошондой доорду башыбыздан кечирип атабыз. Канчалык көкүрөк кагып чыкпайлы, желегибиз желбиреген, гимнибиз бар мамлекетпиз деп айтпайлы, бирок мамлекеттик атрибуттар бар, кагазда көптөгөн жетишкендиктерибиз бар, а бирок жер бетинде басып келип карасаңыздар, ал баалуулуктар дээрлик жок десе. Бизде сөз эркиндиги деген бар, адамдын укугу абсолюттук деген норма бар, Конституцияда жазылган, бул менин сөзүм эмес. Аны эч ким эч кандай мыйзамдар менен чектей албайт деп турат. Бирок биздин ар бир кадамыбыз мыйзам менен чектелип келет, ар бир сөзүбүз керектүү кишилер аркылуу электен өтүп турат. Ошондуктан бул жалган дүйнөдө эгемендүүбүз деп көкүрөк какпай, эгемендүүлүк үчүн күрөшкөндү билген эл ошондо гана эгемендүүлүккө жетет. Мен баарыңыздарга ушундай көкүрөктү каалайм. Биз өзүбүздүн жүрөгүбүздү эгемендүүлүккө чыгармайынча, өлкөбүз эч качан эгемендүүлүккө чыкпайт. Мустафа Кемалдын сөзү менен айтканда, коом канчалык уктап аткан болсо, ошол мамлекет, ошол коом же жок болот экен, же кул болуп ойгонот экен. А кул болуп баратканыбызды биз сезип атабыз. Мен кечээ эле айылдардан аралап келдим, аксакалдар дагы чайканаларда шыбырашып калыптыр, биринин кулагына бири акырын колун тосуп сүйлөп калыптыр. Мына ушундай жашоонун куруган кыргызсың азыр, ачык айтайын. Капа болушат көбү ушуну укса, бирок капа болсо эмне кылайын, чындык баарынан бийик, баарынан баалуу. Кээ бир жерде, могу жерде деле көрүп атпайсыңарбы, телефонуңарды астыңарга басып отуруп, анан сүйлөшүп атпайсыңарбы. Эгеменсиздер да себеп, туурабы? Эркинсиздер да. Ошондуктан мен баарыңыздарга каалаганым, эгерде эркиндикти сүйгөн кушту капаска отургузуп койсо, ошол капастагы жашоосуна караганда ээн талаа эрме чөлдө жан бергенин артык көрөт. Кыргыз баласы дайым ушундай болуп, жүрөгүм менен тоолорду деп эркин жашап келген. Бирок ошол эркиндикти сүйгөн элибиз күндөн күнгө кээде карасаң толкуп, ашып, көбөйүп калат, кээде карасаң дымып, баягы Калыкул Осмонов айткандай. Кээде толкун, кээде тыптынч деп Ысык Көлгө салыштыргандай, ушундай бир толкуп турган кезибизде ушул эгемендүүлүктүн баатын билип калалы деген сөздү айткым келет. Жакшыбы, жаманбы, майрам куттуу болсун, ар бирибиздин тилегибизди ишке ашырышка Жараткан жар болсун, ошондой күндөрдү жолугушуп жүрө берели. Бар болуңуздар, рахмат, ийгилик болсун.